Вебкам-моделинг қыздар үчүн айрықча COVID-19 пандемиясынан улам келип чыккан чектөөлөрдөн кийин акча табуунун жеткиликтүү жолдорунун бири болуп калды. Вебкам-моделинг англис тилинен которгондо компьютердин же телефондун камерасы аркылуу интернетте түз эфирде көрсөтүү же демонстрация дегенди түшүндүрөт. Вебкам моделинг деген модель кыз менен көрүүчүнүн онлайн форматта баарлашуусун билдирет. Иш студиядан же үйдөн, видео чатта кызыктуу диалог куруудан жана кардардын талабы боюнча жакшы төлөнүүчү интимдик аракеттерди жасоодон турат. Бүгүнкү күндө журналисттик изилдөөлөрдүн маалыматы боюнча Кыргызстандан 4000-5000 кыз вебкам бизнесине модель катары тартылып жүрүшөт. Бирок алардын көбү бул бизнес кандай кейиштүү кесепеттерге алып келерин түшүнүшпөйт. Вебкам модель жумушун кыздар тааныштары же ар кандай интернет сайттарда таратылган жарнамалар аркылуу табышат. Бул кылмыштуу бизнести уюштуруучулар атайын көндүмдөрдү талап кылбаган, жеңил жумуштар үчүн жогорку айлык акы убада кылышат жана жумуш үчүн жагымдуу көрүнүш жана англис тилин бир аз билүүнү гана талап кылышат. Алар кол борборлоруна операторларды же мода көргөзмөлөрү үчүн модельдерди издеп жатышат деп ойлойсузбу? Андай эмес. Көптөгөн жаш кыздар вебкам моделинг бизнесине чоң киреше табуу убадаларына гана ишенип киришет. Аларды эмне кылып жатканыңды эч ким билбейт жана акчаны тез жана оңой чогултуп, анан иштен четтеп кетесиң деп алдашат. Кыздарды ушундай убадалар менен азгырат. Бирок андай эмес. Көбүнчө кыздарды коркутуп үркүтүү жана шантаж жолу менен ушундай кызматтарды көрсөтүүнү улантууга аргасыз кылышат. Вебкам студиялардын ээлери жазылган видеолорду жана сүрөттөрдү кызга каршы компромат катары колдонушат. Кыз мындан ары иштөөдөн баш тарткысы келгенде анын сүрөттөрүн жана видеолорун ата-энесине, туугандарына же тааныштарына көрсөтөм деп коркутуп иштөөгө мажбурлашат. Кыздарды кызмат акысын төлөбөй сабап күч менен кармап отурган учурларда болуп келет. Вебкам моделинг кызматтарын көрсөтүүгө мажбурлоо адам укуктарын одоно бузуу болуп саналат жана кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылат. Бул жагдай адам сатуу катары бааланат. Вебкам моделингтеги адам сатуунун курмандыгы болуп калбоо үчүн эмнелерди билүү керек? Биринчиден, жеңил акча жок экенин түшүнүү керек. Мындай иш-аракеттер бир катар кылмыш иштерин камтышы мүмкүн. Мисалы, порнографиялык материалдарды таратуу жана адам сатуу. Келбеттүү кыздар үчүн кол борборлорундагы жогорку маянылуу жумуштарды сунуштаган ар кандай булактардагы жана вебсайттардагы жарнамаларга ишенбей, жумушка орношуу максатында алар менен байланышпаш керек. Паспорттагы жеке маалыматыңызды жана байланыш телефондоруңузду эч качан бейтааныш адамдарга бербеш керек. Тез жана оңой акчага умтулуу менен сиз эркиндигиңизди, намысыңызды, досторуңузду, үй бүлөңүздү жана эң негизгиси өзүңүздү жоготуп аласыз. Тагдырыңыз өз колуңузда.